Тилекке каршы көпчүлүк айымдарда азыр жатындын төмөн түшүүсү деген көйгөйлөр бар. Жатын төмөн түшкөн болсо, бара-бара жатын өзүнүн кызматын жакшы аткара албай, спайка деген нерсе пайда болот, трубалар жабылып калат. Ар кандай жатын оорулары биринин артынан бири пайда боло бериши мүмкүн. Алдыңкы булчуңдар бошоп кеткенде, жатын төмөн түшүүсү деген көйгөй пайда болот. Алдыңкы булчуңдар төмөндөп бошогондо, курсак бөлүктөгү органдар дагы төмөндү карай кулай баштайт. Жатын төмөндөсө бир эле жатын төмөндөйт деп ойлошубуз керек. Жатын төмөндөсө курсак бөлүктөгү органдардын баары төмөндөйт. Ал эми интим гимнастика жасаганда мына ушул органдардын баарын ордуна коюп алабыз. Жатыны төмөн аялдардын көпчүлүгүнүн курсагы чыгып кеткен. Жатын ордуна түшкөндө курсак дагы кадимкидей кирип, аялдын ажары ачыла түшөт. Анан зара кармай албоо боюнча айтып өтпөдүкпү? Зара кармай албаса дагы аял адам интим гимнастика менен гана калыбына келтирет. Жаш куракка карабай бул көйгөйдү интим гимнастика менен гана чечебиз. Интим гимнастика жасап эле ушул алдыңкы булчуңдарга туура гимнастика жасоо менен бул көйгөйдөн арылабыз. Зара кармай албоо көйгөйү кайдан келип чыгат? Зара чыгуучу түтүкчөнүн булчуңу кичинекей эле бир сөөгү жок орган, сөөгү жок булчуң, уретра деп айтылат медицинада. Алдыңкы булчуңдарды бекемдегенде зара чыгуучу түтүкчөнүн булчуңу дагы бекемделип, жаш куракка карабай бул көйгөйдөн интим гимнастика менен арылышат.